Ассаламу алейкум ба, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен көңүл буруңуздар оштогу алтынчы километрде 5 сотых сатыла турган жер бар экен ошол жерди бүгүн сиздерге тартып көрсөтүп коелу дареги мындай оштогу фуркат айлампасына келесиздер ош алай трассасы менен кыргыз чекке чейин келесиздер кыргыз 2 экинчи көчөсү аркылуу жерден сол тарапка бурулуп кыргыз бурулуп кирип кетсе болот андан бері дағы аялдамадан өтіп бұл жерге келсеңіздер. Самса қана бар анын тушунда қана, тегірмен бар андан өтсөңүздөр эле оң тарапқа бурулган поворот бар мамат айылынын кире сатыла тұрған жер мына ушул мамат айылында 223 ші жыйырма үчүнчү кварталда жайгашыптыр азыр кирип сіздерге тартып көрсөтөбүз анда көңіл көңүл буруңуздар улантабыз биз азыр трассадан ичкери кирип төрт көчөдөн сол тарапқа бурулуп бир жүз қаттамдың айлампасына келдик мына маршруткалар ушул жерден келип кайтып кетет Бұл жақта болсо жаңы мектеп курулган бул жер үч көчө ушул жерден түз жогору чыгасыздар Туғандар алыстабай туруңуздар биз сатыла турган жерге жетип келип қалдық. азыркы маршруттық каттамдын конечныйынын жанындагы жол менен түз эле тетігі жол менен жогору чыктык ушул үйлөрдүн нар жагындагы көпүрөдөн бери өттүк дагы айланып кайра солго бурулуп ушул жол менен тэтиги жерден жогору көтөрүлүп чыгып келдик бул үйдөн өткөндөн кийин анын артындагы дал бош турган жер сатууга коюлуп атат сиздерге көрсөтө турган 5 сотық жер ушул эле көрүп турасыздар эч кандай фундамент дагы куюла элек эч кандай курулуш баштала элек бош турган жер тилкеси сатылат 5 сотых бул узун туурасы жыйырмага жыйырма 25. узундугу ушул тосмонун бурчунан баштап тээ наркы курулушка чейін 25 метр ал ушул чекеден баштап кошунанын үйүнүн арқасынан 1 метр таштаптыр ошол бурчка чейін көчө жағы туурасы 20 метр екен. ошондо 20ға 25 5 сотық ушул жер сатылат ушул жерге бир жакшы проект менен жакшы планировка менен үй куруп алсаңыздар кудай буюрса панорама бийигирээкте жакшы жер экен үйдү куруп алсаңыздар буюрса мына кошуналардын катарында жашайсыздар иншаллах бул жерде көрүп турасыздар мына электр линиясы тартылып келиниптир ылдыйкы столбаларга жарыктандыруулар дагы коюлуптур Бұндай айланып барғанда 200-250 эки метр ылдыйда ушул мектеп бар жаңы мектеп азыр көрдіңіздер анан маршруттық каттамдын конечныйы дағы 127 жақын. жети жакын анан жерде таза суу да бар экен мына кошунанын үйіне мен жакындатып көрсөтүп коеюн азыр кошуналардан сұрасам, баш булактан келген канал тартып берген таза су бар экен Бұл көчө дағы дагы тээ жогоруга барса болады экен билбейм нары менен айланып чыгып кетсе дағы бул жак менен дагы келсе болушу мүмкүн жолдун дагы эндүүлүгү кыйла эле эндүү экен өзүңүздөр көрдүңүздөр ушул жер жердин баасы 16500 доллар кеми бар бул жердин ээси өзү чүйдө кара балтада жашайт экен ошол жакта жашап ошол жакта иштеп жүрүптүр бул жерди сатып эми ошо кара алта жақтан жер алабыз ошол жақтан үй алабыз деген максаты бар экен ошон үчүн бул жерди сатууга коюп атыптыр Егер варианттар болсо қандай дейсіз, деп азыр телефон арқылу сүйлештік. Егер машина болсо бір қараштырып көрөт элек деди эгер варианттар болсо бір сунуштап көріңіздер, машинаға алмашу варианттарындағы бір бир екен. Атак бұл так бул жердин баасы доллар кеми бар Жаққан болсо экранға биз ээсинин телефон номерларын жазып қойдық ошол номерларға чалып сүйлөшүп көріңіздер балким келишип қалсаңыздар соодаңыздар келишсе бұл жер сиздердики иншалла ушул жерге жақшы бір үй куруп аласыздар анан бала чака менен келечекте жерде көгөрүп ағарып, мааракелерди өткөрүп ушул жерге дарақтарды егіп кошумча курулуштарды қылып, ушул жерде жакшы жашайсыздар деген үмүттөмүн иншалла мына көчөнүн жаш балдары дагы нары велосипед айдап ойноп жүрүшөт Тәтігі жерде мектеп анын ылды жағында. Бұл жағында 127 жыйырма жети маршруткасы түз эсептегенде 500 метр ошалай трассасы 223. квартал таза суу тартылып келиниптир электр линиясы мына столбадан түз тартып кіргіздерсіздер. 5 сотық жер тилкеси 16.500 доллар кеми бар жакса сүйлөшөсүздөр вариантын дагы айтып көрүңүздөр балким келишип калсаңыздар жер сіздердікі иншааллах. Aman sırıkça görüşü tınç bolunuzlar.